Эй, балекетти көтөрдү ушу кептин айткын деп, угузуп андан кайткын деп, мааникер болду мингени, бадана болду кийгени, барга жооп тийгени, уруксат угуп алыптыр, узак жолго салыптыр. Ошо улан күлүк мааникер, жаңы болуп жылматер, буралган чөптүн үстүнөн, булутту көктүн астынан, жүгүрдү десең учкандай, учту десе союлгур, даңканы ташты бузгандай, аркыратып кетиптир, айткан деген жерине, ар түрдүү сонун элине, толгонуп дүйнө жүзүнө 9 айда жетиптир. О, 9 ай тамам толгондо, мал семирип болгондо, аш берүүчү жерине азырданып конгондо, көгөлө байрак көк тууну көтөрүлүптү бийиктеп, көргөн душман көөнүнө көрүнө түссүн күйүт деп. Ошондо 300 000 тиккен үйү бар, үч ата уулу бийи бар, үзүгүнүн баарысын ак манат менен тыштатып, ууктарын уштатып, учу сайын ууктун учуна манат тыштатып, көчкөн болсо бүктөгөн, о, күбөлүктөргө жүктөгөн, көрбөгөндүн баарысы көзүн салып тиктеген. Байкөкөтөй ушунда камданышып, ушунда ар кими кылар тушунда, конок келер бекен деп, жасалгасын бекемдеп, кароолчу коюп, ар жолго качан келер экен деп, эл эриккен бук болгон. Ошо 4 жылуу болупту сары, эми калкына дөөлөт карк толгону.